Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу замандаштар, урматтуу улуу кыргыз эли, арбаңыздар. Бүгүн жаштар сүйлөшүн теледолбоору Талас шаарында. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кыргыздын жакшы накылы бар. Эшигин көрүп төрүнөт, энесин көрүп кызын ал дейт. Мындай макалдар ондоп, жүздөп, миңдеп саналат. Ошондой болсо дагы, азыркы биздин жаштарыбыз кимдерден тарбия алып жатат? Тактап айтканда, жаштарыбыз турмуш курууга даярбы? Жаштарды кимдер даярдайт? Балким жаштар өздөрү дагы даярбыз дегендер да бар. Балким ушун тегерегинде азын улак сүйлөшөбүз. Биз менен бирге болуңуздар аягына чейин. Саламу алейкум. Анда урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз ушул Талас шаарыбыздын так ортосунда жайгашкан Талас агрардык экономикалык коллежинин жалпы жаштары менен жана төрүбүздүн коноктору менен кыздар менен балдар менен жаштар сүйлөшүн теледолбоору эфирде. Саламу алейкум. Анда бүгүнкү биздин төрүбүздүн коноктору серепчилер менен тааныштырып өтсөк, коомдук ишмер, Дилмирөөгө адеп ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбек Ачытонов конокто. Жана ушул аталган окуу жайдын тарбия иштери боюнча мүдүрдүн орун басары Марат Сулайманов агайыбыз конокто. Жана ушул аттын кашкасындай, оштун пахтасындай таанымал коомдук ишмер Бурхан Молдобаев байкебиз конокто. Анда урматтуу телекөрүүчүлөр, биз менен бирге болуңуздар. Ушул жаштар турмуш курууга кантип даяр болот жана кимдер даярдайт? Анда жаштар сүйлөсүн. Силер турмуш курууга даярсыңарбы, урматтуу жаштар? Менин оюмча бир 90% жаштарыбыз турмуш курганга даяр эмес. Көбүнчөсү кыздардын көбү оокат бышырганын да билбейт, көбү балдардын көбү деле жумуш кылганын да билбейт, кыргыз да келбейт, калыңдары жок, даярдаган эмес. Анан көбү турмуш курбай эле ушу ойноп жүрө берсем, анан бир 40га чыкканда үйлөнсөм деген ойлору бар азыркы жаштардын. Анан көбүнчө эле андай техникумдарда, институттарда эле жакшы окубай эле ушу ойноп эле жүрө берет экен да көбү. Анан көбү жанагындай агенттен эле бошобойт экен да, эртеңге чейин ушу агент чукулап эле отурат да. Мына урматтуу достор, урматтуу жаштар, силерге бир топ ойлорду айтты. Балким турмуш курууга калың даярдаш керек, балким илгери сеп даярдачу эле кыздар өздөрүнө. Анан азыркы кандай жооп барбы жаштардан? Албетте, баарына эле кошулам, туура айтып атасыз. Бирок азыркы учурда жаштар ойноп эле жүрө берет дегенге бир аз мен каршы болот элем. Ойноп жүргөндөрү бар эмес, баягы бир карынмайды бир кумалак чиртет болуп бар албетте жүргөндөр. Бирок ошол эле учурда окуу менен жумушту, андан тышкары дагы үйдөгү проблемаларды бирге алып жүрүп, жаштайынан чоң турмушка аралашып кеткен жаштар да бар. Буларды дагы айта кетпесек болбос, азыркы учурда жаштар активдүү. Сөзүмдүн башында айтып кеттим эле, баарына кошулам, бирок бир нерсеңизге кошулбайм деп. Кошулбайм дегеним ушул жериңиз да, жаштар ойноп жүрө берет дегенге кошулбайм. Ал эми турмушка даярбы, даяр эмеспи дегенге мен айтат элем, жаштар көбүнчө турмушка азыркы учур менен алганда 25 жаштан өйдө 32 жашка чейин ушул учурда турмуш курууга даяр болушат. Бирок эми бул 32 жашка чейинби? Мен ушундай деп ойлойм да, жеке пикиримде 32-33 жаштар, 35 жаштар. Кеч болуп калбайбы? Жок, кеч болбойт. Анткени үй бүлөнү андан ары туруктуу сактап калыш үчүн алдын ала пландаштырбаш керек. А план түзүш үчүн 10 жыл менимче болот. Кыздар 32 турмушка чыгабы? Жок, кыздар эмес, балдар турмуш куруш үчүн. Ал эми кыздарга мен эң жогорку жашты мен 30 жаш дейт элем. 30 жаштан ылдыйр дагы чыгылыш керек. Эгер 30 жашка чейин турмуш кемпир болуп калбайсыңарбы? Жок, жок, кемпир болуп калбайсыз. Бул Өзбек ажы жогоруда өзүнүн сөзүндө да айтып кетти эле, тамак бышырган билбеген кыздар бар деп. Мына ошондой да баардык нерсени билип алып анан турмуш курса, ошондо гана ал үй бүлө баягы кичине туруктуураак болот. А эгер эч нерсени билбей эле турмушка аттанып кетсе, баягы бузулуу болот. Анан кийин дагы келечектеги балким жаштар ата энеси калып калат, же үй бүлө бузулуп психика дагы өзгөрөт. Бир үй бүлө бузулгандан кийин экинчи турмушка чыккысы келбегендер бар. Ошон үчүн 23 чейин кыздар достошуп эле жүрө берет жигит менен. Же иш менен эле алек болуп жүрө беребү? Мисалы сүйүү чагы өтүп кетпейби? Сүйүү чагы өткөт да. Мисалы силер азыр мына сүйө турган малыңар турабы, анан өтүп кетти, 23ке чейин өткөт, анан 23тен кызыгы жок болуп калат да. Мындай да, сүйүү чагы өтүп кетет дегениңизге деле бир жагынан кошулам, бирок бир жагынан кошулбайм. Азыркы учурдагы сүйүү болсо болгон чыгар, бирок ал туруктуу эмес. Ал жөн гана көбүнчө азыркы учурда мисалы эгер бир кыздар деп айтайын, мен өзүм кыз болгондуктан, кыздар бир баланы жакшы көрдүбү, көп учурда ошол баланын
алды да жакшы көрбөй калышы толук ыктымал. Анткени анын психикасы дагы өзгөрөт, дагы башка темпке өтөт. Башка тепкичке көтөрүлөт. Мына ошондуктан бирок ошо азыркы учурдагыда сүйүп көргөн ал туура. Ал баягы сен азыр азыдан баштап бир жигит менен сүйүшсөң, аны менен айтасың да мен 25'ке чейин сүйүшүп жүрөйлү, анан кийин үйлөнөм деп турам. Туура эле болот ошол, кандай болот? Мен эгер азыр бирөөнү жакшы көрүп калсам, мен айтмакмын. Кел 5 жыл сүйлөшөлү. Бул мен минималдуу бергеним. Анткени дал ошол учурда бири биринен тажап калса, анда турмуш куруунун кажети жок. Мен биринчиден чоңуңуздун сөзүнө кошулбайт элем. Аял заты негизинен 22'den 25'ке чейин турмуш курууга өзүн дап даяр кылып коюш керек да. Эгерде ошол учурга даяр болбой турган болсо, ал кыздын жашы өтүп кетет. Экспорттоп коюш керек. Экспорттоп коюшу керек да. Эгерде ошол учурга чейин турмушка чыкпай, анан карьера түзөм десе, кыздар болсо, ошол учурда жашы өтөт уламдан улам, карьера түзөм, университетти аяктайм, андан кийин жумуш издейм. Ал эми жумуш издегенден ар жагы 35'ке барат. Ар бир адамдын организми бар, энелик организм ошол 20'дан баштап 23'ке чейин эң күчтүү организм. Эгерде ошол организмди колдонбой турган болсок, биздин келечек муунубуз алсыз болот. Күндөн күнгө кичирет. Оорулуулар ошондон пайда болот да. Себеби организм ушунчалык слабый эле. Ошол себептен 32 же 30'ка чейин дегенге мен такыр кошула албайм. Аял заты чыгыш керек турмушка 20'дан 25'ке чейин. Эң максимум 25. Андан аркысы аял затына туура эмес деп ойлойм. Анда биздин кыздарыбыз анда кыздарга кыйын болот го. Бизде маалымат бар. Мен өзүм кыздар кеңешинин мүчөсү болом. Мына ошондо биз медициналык кызматкерлерден маалымат алганбыз. Кыздардын организми эне болууга 23 жаштан кийин даяр болот экен. Мына мен ошонун дагы факты катары алып кетет элем. 20 жашта эне болот, бирок толук кепилдик жок. Ошол баягы ден соолугу сак эне болот жана баласына ден соолугу сак болот. 23 жаштан кийин даяр болот деген бизге маалымат келген. Бул факт. Жаштар сүйлөсүн. Анда бул жакта кыздарыбыз бар. Бул чоң кыз айтып кетти да, сиз айтып атасыз 30 жашка чейин, анан кийин 23 жаштан кийин бул организми даяр болот депчи. Мен таптакыр кошулбайт элем да, анткени деген кыз киши бул эне жана ошондой эле үй бүлөнү караш керек да. Бала чаканы карап үйдө отуруш керек. Ата болсо бул 30 жаштан ары өйдө үйлөнөрсө болот да, эркек кишичи. А кыз кишинин такыр кошулбайм, 30 жашка чейин 30'ка чыкканга чейин күйөөгө тийгенге болбойт дегенгечи. Анткени деген кыз 30 жашка чейин карьера деп жүрөрүп окуп, анан кийин дагы башка нерсе көздөп жүрөрсө бул үй бүлөнү такыр унутуп коет дагы, анан жалаң карьера менен кетирет да. Өмүр бою үй бүлөсү жок, семьясы жок, анан мерез болуп калат да. Канчада чыгыш керек? Канчада? Менин оюм боюнча кыздар бул 18 жаштан кийин бул уже даяр да, азыркы учур менен алгандачы. Жаштар сүйлөсүн. Мына урматтуу достор, анда бул тарапка өтөлү. Саламатсыңар, менин атым Айбек, мен өзүм Дилмирөк адеп акылак жана маданият борборунун мүчөсү болом. Бирден жакшы ойлор айтылып кетти, бирок мен бул ойлорго кошула албайм. Анткени илгерки заман менен азыркы заманды салыштырып көрсөк, илгери биз угуп келгенбиз, баарыбыз эле 16 жаштан алгач кеткен. 16 жаштан баштаган эне кантип эле 23 жашка чейин эне боло албасың деген ойду айтайын дегем да. Анткени бул бирде Айкен оюна абдан кошулуп кеттим. Анткени кыз өзү 18 жаштан баштап азыркы маалыматка такталып келсек эне болгонго даяр. Анткени азыркыда эле көрүп атак, бул учурда 11 бүтүп кеткенде 11 учурун 11 чыкат. Кыздардан сурап көрөлүчү, мынакей могул жерде сенин досторуң отурат. Ушу 18 жашта турмуш курууга силер даярсыңарбы? Жок, мен 14 жашта даяр болот айтылган. А театр коноктору 14 жашта даяр болот дейт. Кошуласыңарбы? Силер турмуш курууга куруп атпайбы биякта? Кимдер куруп атат? Барбы факты? Фактылар бар. Анткени менин дос балдарым уже 11 бүткөндөн эле өзүнөн 1 жаш 2 жаш кичи кыздарга үйлөнүп ала качып, айылдан андай маселелер көп эле келип болуп атыр. Ала качып келип отуруп аял болуп азыр уже эне болуп калгандар бар. Турмуш кандай? Жакшы эле турмушу кандай? Турмушу жакшы эле. Анткени өзүнө ишенип алып атыр ал нерсеничи. Жаштар сүйлөсүн. Анда мынакей бир топ жакшы ойлор чыгып атат. Сиздин айтып кеткениңизге кошулбайт элем да. Анткени илгери кыргыздардын мындай дене мүчөсү чоң болгон, жашаган жери абасы таза, кымыз ичип ар кандай мындай малдын эттерин жеп ошондой кыздар гана турмуш куруп алган да. Азыркы убакта аба бузулуп атат. Ушу биздин жеген тамагыбыз, кийген кийимдерибиздин баардыгы эле жаман. Негизи кыздар деген тиги эже айтып кеткендей 23 жаштан кыздар азыр даяр болот да. А илгерки убакта деген кыздар
Жакшы, таза абада чоң, таза абада. Бирок азыр 8-нчи класстан баштап эле жигиттер менен жүрүп атпайбы? Даяр эмес. Алар кандай? Эми алар деле бизге окшогон адамдар эле. Азыркы кыздар, мисалы илгер кыздар жүргөн эмес дискотекада. Азыр болсо жүрүп атат. 18 жаштан баштап, 18 эмес 8-нчи класстан баштап дискотекаларга барат. Жигиттер менен жүрүп атат. Алар элиталар болсо керек да? Жаштар сүйлөсүн. Менин атым Ирлан, жаштар эмгек жана иш менен камсыздоо министрлигинин Талас облустук бөлүмүнүн кызматкери. Мен айтат элем, жаштарда азыр ар кандай ойлор болуп атат. Эң негизгиси өзүбүз баягы бойго жеткен учур билинет да. Сырттан караганда эле кээ бир бул коноктор айткандай, кээ бир кыздар 8-9 класста бойго жетилип калганын сезилет да. Анткени биз бая мектептерде, башка жерлерде жаштар менен жолугушуп жүргөндө байкалат да. Бул эми мындай да, канчалык адам эртерээк үйлөнсө, эртерээк турмуш курса, бул үй бүлөнү куруп кеткенге жакшыраак да. Себеп дегенде бойдок болуп 30 жашка чейин жүрө берсең, сен 30 жыл эркин жүрүп көнө аласың да. Мисалы, кыз киши эркек кишинеге эч кандай баягы күйөөсү жок, өзүн өзү билип жүрө берет да, ошол нерсеге көнүп, баягы адаптация болуп калат да, сиңип калат. Анан турмушка чыккандан кийин күйөөсү үй бүлөдө ар кандай болот да. Күйөөсү башкарайын дейт, а тиги болсо башкартпайын дейт. Ошентип отуруп, ортодон уруш талаш болуп атып, сен ким элең, сен мени башкара турган кимсиң жана ушундай нерселер болуп атып, үй бүлөнүн ажырашканына. Оюңуз боюнча ошол кыздар, балдар канча жашта турмуш курууга даяр болот? Кыздар негизи 18-20 жашта даяр болот да. Балдар болсо даже кээ бир учурларда кеч болуп калат, кээ бирлерин айрымдарына. А бирок основном 18 жашта 11 бүткөндөн кийин уже турмуш курганга көпчүлүгү уже даяр болуп калат да. А балдарга болсо уже 20 жаштан кийин балдардык деле уже турмуш куруш керек. Канчалык биз эртерээк турмуш курсак, ошончолук бизге жакшыраак. Ошончолук биз баягы кыргыздын санын көбөйүшүнө дагы, башкасына дагы ошол жакшыраак болот да. А 30 жаштан үйлөнүп алып, анан эки балалуу болуп алып ошентип өтүп кетип атышат да. Бул көйүүгө алып барбайт. Жаштар сүйлөсүн. Мынакей, бир топ бойлор, жакшы. Мен Мирлан устазга суроо берип кетейин дегим эле. Мирлан устазга эле эмес, вообще бул баардык жалпы балдарга да 30га чыккан кызды силер алат белеңер деген суроо да. 30га чыккан кызды 45ке чыккан аксакал алат да, же 50ге чыккан. А 30га чыккан кызды 30 жашар бала албайт. 30га бала чыкса дагы ал 18-19 жашар кызды алат да. Аларды эле албаса керек. Саламатсыздарбы? Мен Дилмирок Адеп Ахлак маданият борборунун мүчөсүмүн. Ушул эле бул берди айтылып атпайбы? Мынча жаштан мынча жашка чейин депчи. Бул өзү эми ар ким өзүнүн каалоосу менен болот болуш керек, бирок негизи турмушка дайын болуш үчүн ата энеси кызын бир аз мисалы 5-нчи класс болгондо уже баардык эле адам жумушка жарап калат. Ошол учурдан баштап кыздарды тамак жасаганга, балдарды башка жумушка, кыздарды ошо тамак жасаган жумуштарга аралаштыра берсе, анда бир 18 жашка чыкканча уже кыз деле ошол турмушка дайын болуп калат болуш керек да. Анан берден кыздар эме деп жүрүшөт. Мен жашмын, кийин деле үйрөнө алам. Кеч эмес, эрте али. Барганда, барганга чейин деле ошентип берет да, барганда деле үйрөнө алам. Бирок барган жеринен кыйналат. Анан кийин күйөөгө тийгенде мен жашмын, бир аз түшүнсөңөр болот деген сөздөр чыгат. Аны түшүнөйүн десең, бирок жаш болуп эмнеге балдар менен сүйлөшүп турмушка чыгат ал жашмын десечи? Ошол жаштыгы менен өзүнүн кылган ишин айкалыштырып тең алып жүрсө деп ойлойм да ошо. Сиз качан даяр болосуз турмуш курууга? Мен өзүм эми пока дайын эле болушум керек да, анан ылайыгы чыкса. Жигит болсо э? Ылайыгы чыгып кетсе турмуш курам. Менин суроом бар да, азыркы жигиттер даярбы? Турмуш курганга даярбы? Мисалы багып кеткенге, ошо өзүнүн үй бүлөсүн багып кеткенге даярбы биздин жигиттер? Кээ бирлери дайын, беш кол тең эмес дейт. Кээ бирлери окуусун бүтүп, иштеп, өздөрүн биринчи алдыда жумушун коюшат да, мен үйлөнсөм чыгымдар көбүрөөк болот. Келинимдин, аялымдын төркүндөрүнө баруучу жерлер көп болот деп ошону эске алып, уже бул изденип жумушка орношо баштайт да, ошол биздин үй бүлөдөгү акчаны ата энем менен сурабайын, ошону өзүм камсыздайын деп, көз каранды болбойюн деп өздөрү дайындашат. А кээ бирлер өздөрү ата энесинин үстүндө отурса, дагы бирөөнү алып барып кошот, бир жылдан кийин экөө үчөө кошулат, андан кийин кээ бирлер дайын эмес.
Ага балдар бираз окуп, иштеп, анан дайын болсо, жакшы болот эле да. Азыркы балдар кээрлерде эле 18-17 жашында үйлөнүшүп алат. Ал туура эмес. Демек, туура эмес э? Жаштар сүйлөсүн, эжебиз бар, келиңиз. Ушул колледждин окутуучусу Кынат Эмилбековна. Байтан бери биздин азыркы жаштар турмуш курууга даярбы, жокпу деген суроодо козгоп атабыз. Мен айтар элем, биздин жаштар турмуш курууга даяр эмес. Качан даяр болот? Кимдер даярдайт? Анткени азыр биздин кыздардын могу жерде отургандардын арасында деле 9 классты бүтөө эле мына 15 жашта араң эле күйөөгө чыгып аткан кыздарыбыз бар да. Биздин кыргызчылыгыбыздын эмеси турмуш курганга чейин ойлонбой, биз турмушту куруп алып 15 жашта анан кийин эки баланы төрөп алып анан ата эненин үстүндө отуруп анан кийин баягы ата энеге жүк болуп эле турмушту алдын ала ойлонбойбуз да. Ошол бир жаман жер. Анан кийин баягы мусулманчылыкта кокуй бойго жеткен кызды күйөөгө бергенче шашыш керек деген дагы нерсе бар, бирок коомчулукка жараша аны таңуулаштын кереги жок. Баягы коомго жараша жок дегенде биздин жаштарыбыз бир 20 жашка чейин жок дегенде орто билим алса, анан 20 жаштан 25 жашка чейин үй бүлө курса мен туура деп ойлойм да. Эже азыр мисалы мен суроо берейинчи эжеге. Мен берейин суроодум. Мына эжеге мында да вот кыз чоңоюп калды, анан жигиттер менен жүргүзүп келат да. Күндө ишкырык саат 8:00 бир жигит келет, саат 9:00 бир жигит келет. Жигиттерге дарбазага жазып коёт: "Айка, мен сүйөм, сен сүйөм". Бүт ар бир варатага жазып коёт. Эмне кылат эле ушундай кызды? Анан бул киши конокторда айтты, мисалы 14 жашында даяр болот бул. Ага да жооп. Эми бул ал кыз күйөөгө чыккысы келген жок. Бул баардык жаштардын убагында баягы өткөөл мезгил, переходный возраст деп коет, баардык жаштардын башынан өтөт ал учур. Болгону ошол учурда ата эне тарабынан жакшы көзөмөл керек. Болуптур, көңүлү калып жакшы бир баланы жакшы көрөт, бир кызды жакшы көрөт, бирок чеги менен ата эненин көзөмөлүнө болсо ал курактагы 1-2 жылда менчи өтүп кетет. Анан кичине баягы акыл токтотуп калган учурда 20-25 жашта. Анан берди кыздар дагы айтып атышат, кокуй 30 жашка чейин деле күйөөгө чыкса боло берет депчи. Эми баягы силердин курактагы баягы теңдерден калып каласыңар да, эң биринчи 20 жаштан 25 жашка чейин үй бүлө куруп бала бакыра күтүп алса, анан карьера дегенди 30дан ары деле куруп берсе болот менчи. Мына жана мындай да, мен жана суроодум да эжеке, мындай заборлорго жазып кетип атат да кызыңыздын атын. Мен сени сүйөм деп көчөнүн баары жазылып тур да. Ооба. Анан кызыңыз да күндө күндө ошо жигиттерге кечке чейин телефон чалып атат. Эмне кылат элеңер да ушуну? Эми чалса болгону ал өткөл куракта ата эне эле сүйлөшүш керек, негизи эне жакын болуш керек балагачы. Анан кийин көзөмөлгө эле алып койсо 1-2 жылда ал эчтеке болуп кетпейт, күйөөгө чыгып да кетпейт, ал эми бузулгандан Кудай сактасын анчалыкка барбайт болуш керек көзөмөл болсо. Эне аталарын угушабы азыр ошол? Сиздер эми айтсаңыздар угабы ошол? Жок, мен эми ал көбүнчө баягы ата энеден көз каранды да. Кээ бир балдарды өтө ата эне катуу кармагандыктан атасына апасына айткандан көп нерсени жашырат дагы, жана жаштардын арасындагы көп жаман иштер ошодон болот да. Кээ бир учурда эле ошо ата энесинен корккон балдар берди бизде мугалимдерден баягы кеңеш сураган учурлар болот да, менде ушундай учур болуп атат депчи. Анан эжеке мындай да, окуу жок, кыз окубайт, мектепти 17 жашта бүттү. Анан кийин улам улам звоноктор болуп атат, жигиттер звонить этип атат, келип атат, жүрө элеби 20дан кийин деле 20 жашка чыксын деп. Жок, эми азыр 11 классты бүткөндөн кийин хотя бы бир 17 жашта 17 жашта бүтсө деле бир 3 жылда жок дегенде орто билим алса деген менин жеке пикирим бар да. Жок, алгысы келбей атат, кыздар алгысы келбей атат. Бул надоел болуп атат, 11 жыл жетет. Эми алгысы келбей кээ бир кыздар күйөөгө чыккысы келет. Антипте күйөөгө чыккан кыздар бар, бирок баягы алганга чейин баардыгы жакшы жакшы болуп туруп анан кийин бир жумада кайра көзү агып келген кыздарды могу жерден көрүп отурабыз да бизчи. Жаштар сүйлөсүн. Акканы да бар, акпаганы да бар. Акпаганы чанда. Жыргаганы чанда, мен көргөндөн чанда. Эми мен бир акыркы бир суроо берейин сизге, кыска нуска жооп берсеңиз. Сиз өзүңүз ушул азыр мынакей биздин бүгүнкү тема ушул жаштар турмуш курууга даярбы деген тема. Суроо да ушул болуп атат. Сиз өзүңүздүн практикаңызда, тажрыйбаңызда канча жашта турмуш курууга даяр болдуңуз эле? Бирок эми балким кандай?
кыздардын оюна койсо, бизде кыргыздарда кийин келип учурда болбосо, эми мурунку куракка эле кирип калып атпаймынбы? Баягы кыздар күйөөгө чыгам деп өзүбүз даже кимге тиерибизди да билбейбиз да биз. Качан ким алып кетет, алып кетсе болду деп. Мен 22 жашымда мисалы турмушка чыккам, кемпир кезек, жашым келип калыптыр десе, жашым келип калган экен дедим мен делечи. Мен баланчан, жашым келип калган турбайбы депчи. А кийин уже турмушумдан мен азыр билип атам, антип баягы бирөөдүн сөзүн угуп отуруп калган, менче болбойт да. Бир мүнөт жашасаң да көңүлүң менен жашаган киши жакшы го дейм менчи. Азыр жашооңуз кандай, жакшыбы? Жашоом жакшы. Демек болот экен да, жаштар сүйлөсүн. Анда биздин жаштарыбыз бар. Өтө биздин жаштарыбыз көп болуп атат. Мынакей арка жактагыларга кезек берели. Келгиле. Мындай да негизи илгерки убакта деген кыздар деген тумак менен башкача апаңын кулабай каза алып катып кетти да. Турмушка даяр болду деп. Азыркы кезде 18 эмес 32 чыккан кызды да тумак менен башкача апсаң кулап калат да, сатыр сени болуп калат. Жаштар сүйлөсүн. Бул деген эмнени түшүндүрөт? Азыркы кезде бул кыздардын организми да, балдардын организми слабый деген түшүндүрөт да. Сеники кандай, жакшы элеби? Сеники кандай? Жакшы. Бракованный болуп калыптыр да. Биз айтып атат, мына кыздарчы 20дан ашык анан күйөөгө тиебиз депчи, анан окуш керек, чокунуш керек депчи. Мына күйөөңөрдү багабы кыздар, күйөөлөрүн багабы, күйөөң сени багат эй кыздар э. Чындап 30га чыгып бар го. Күйөөсү багат кыздардычы. Күйөөсү багат кыздычы. Мына байкес, мына тот сиз бар го, мына айтып атак, чында кыз деген 17ден уже 18ге 19 20да максимум 20дан нары уже кыз кара дал деп болот, өтпөйт да ал кызчы, чын эле ачык эле да. Мен мисалы айтайын деп атам да, ушу кыздар 30га чыгайын деп атат, 30га чыгам деп 30га чыгыптырың, карьераң немет, мейли иштептирсиң, мейли ушундай жумушко мугалим болуп келиптирсиң, сен эмне күйөөңдү багып атасыңбы? Күйөөң сени багып атат. Хотя бы таксист болсо да, грузчик болсо да, күйөөң сени багып атат да. Ошол жерденчи. Анан күйөөмдү агам окуйм чокуйм депчи. Күйөөң багат, сен отур нар үйүңдө, чай дайында, күйөөң күт да. Атың ким атың? Нурсейит. Нурсейит. Нурсейит айтып атат. Окуш керек, чокуш керек, бирок чокунбагыла. Жаштар сүйлөсүн. Келгиле. 16, 18, 32 жашында үйлөнөбүз деп атат. Ошого мисалы үй бүлөнүн шарты даярбы? Ага эч ким даяр эмес да. Жигиттер даяр болсо, силер даярсыңарбы? Жигиттер даяр болсо албетте кыздар даяр болот. Бирок ага дагы үй бүлөнүн шартын караш керек да. Мисалы үчүн бала үйлөнөм деп эле үйлөнүп алган ал туура эмес. Айжан. Айжан айтып атат, эгерде жигиттер, кыргыздын жигиттери даяр болсо биз турмуш курууга биз деле даярбыз дейт. Анан эми бул жерде негизги жигиттерде да маселе. Мисалы үчүн айтып атат, сен күйөөңдү багасыңбы деп, а сен ошо аялыңды бакканга даярсыңбы? Мисалы үчүн азыркы жаштар деле көптөр ичкиликке, чеккенге берилип кетип атат. Андай деле туура эмес болуп калат. Кээ бир учурда болот, аял деле эркекти баккан. Не обязательно эркек аялды бакпайт. Сен даярсыңбы? Келем. Сага үй бүлө курганга даярсыңбы? Кандай даярдык көрүп атасың деп атат да. Үй бүлө курганга депчи, мисалычы мына арак ичип кетет, анан да эмне чекип кетет, мынтип гулять этип кетет деп атат э. Гулять этип кеткен, сен эмне ошо гулять этип анан ичип жүргөн адамды барып сен тээзиң го, ошо эркек барып. Конечно, ошол эркекти биринчи. Браво. Мисалы үчүн силер деле кыздар күйөөгө тийип аткандачы, карайсың э, баланы барып бул жакшы бала экен, көптө кимден угасың, бул нормальный бала экен, буга тийсе болот экен депчи. Ал күйөөң сени бар го, образованияңыз жок, мазе миң образование жок болсо да ал сени бакканга аракет кылат, ал сени алды, ал күйөө уже мойнун алат да сеничи. Мойнун алат болот. Грузчик болсо да, туалетчи узат, ал сени багат да, багыш керек ал ошонун милдети, күйөөнүн милдети да. Ал сен ой боюнча, а башка адамдардын ой боюнча андай эмес. Башка адамдардын ой боюнча балдар, мисалы үчүн кыздарды ала качып кетип атканда деле андай эме экен. Мисалы кыздарды ала качып кетип атат э. Жаштар сүйлөсүн. Мына мисалы кыздарды ала качып кетип атат, мынтип кетип атат дейсиңер э. Ала качып кеттиби? Ала качып кетти, мейли барасың. Барганда эле сен эмне ала качып кеткенин отуруп аласыңбы? Бул жакшы бала, жакшы бала экенин угасың, анан отурасың да. Сен шарыятка таянып атпайсыңбы? Шарыятта мисалы үчүн кээ бирлер деле бар да, ата эне жатып калат, апалар жатып калат, аталар жатып калат. Кокой качпа, кое тур, каяка биздин бала момундай деп алдап ушундай бир укмуш сөздөрдү айтып алып калат. А кийинки тагдырга балта чабып атканы менен иши жок да алардын. Алар билбейт алар кандай турмушка таярланыпчы, кийин кандай жашоо курарын. Жакшы, анда кыздарды угалы, кел. Бияка чыгып алабыз, бияка кыздар өтө көп болуп атат.
Атым алтынай айтып атат, үйгө аял киши дегенде үйдө отуруш керек деп, чаа эмнеге отуруш керек? Азыр деген тең укуктуулук бар, эки жак тең иштеши керек, көрүш керек. Тең болуш керек, анткени эркек деген бакканга туура келет, бакканга миллет алыш керек дейт. А бардык эле эркек андай эмес да, үйдө эле отуруп баласын багып, аялын көзүн карагандар деле бар да, туурабы? А сен бардык эркектердин атына сен жооп бербеш керек. Лично өзүм атыман деп айтканга сен укуктуусуң. Башкага сен укуктуу эмессиң. Жоопкер. Негизичи мына эки отуң иштеп кетти деп кой, мына балага ким тарбия берет? Бала деген акта безденик болот да ошол кездечи. Мына аял деген үйдө тарбия бериш керек да балага деген. Сен мен сен аныңа кошулбайм. Мисалы мына ар кандай болот да, аны садикке апарса деле болот. Ар кандай мындай эки жактан кошулуп туруп, ошогондой баланын кандай гана болбосо бүт жагынан обеспечивать эткенге ошо ата эненин көз каранды да, үйүнөн келип деле баланы ошо ата энеден зависть этет. Аны эртең менен келгенде жашынака алып тургузуп, кечинде жашынака алып баардык көзөмөл менен кылып жумушка да жетишип, эки жака баланы да караса деле ал ошондой болот. Мына да садик көрдүң баланычы, а сен баланы өзүң тарбиялаган жоксуң, эненин тарбиясы деген башка болот, садиктин тарбиясы деген башка болот да. Аны деле эмнелер тапшырат да, сен эмне? Жаштар сүйлөсүн. Чоң рахмат. Мисалы кечинде аял менен күйөөсү кечинде келип жумуштан чарчап келип атыр, анан балага тарбия жок болуп атпайбы? Эмнеге жок болот? Ага деле көңүл бурса болот? Болот, болот, эмнеге? Демек болот жана болот э? Кыздар, бул жака өтөлү. Менин атым Алия, мен Дилмүрөк адеп акылак жана маданият борборунун мүчөсүмүн. Бул жакта айтып жатпайбы, сен кечинде жумуштан чарчап келесиң депчи. Эненин мээрими бар го, кечинде болобу, түндө болобу. Жата калса таң эртең менен дагы эненин мээрими баласы үчүн бөлүнүп турат. Кандайча бизнесмен аялдар булар өздөрүнүн мисалы жашоо шартын бизнесмен аялдар мисалы өздөрүнө жандарына нянька алып жүрөт. Азыр бизде ошондой цивилизация деген бар да, өнүгүп өсүп калган өлкөлөрдүн катарын неметебиз? Жигиттер дугалы анда, жигиттер дугалы. Жок, ошо мисалы неме деп атпайбы, булчу кыз. Тиги Москвада жүргөн аялдарын жоголот, нянькан тарбиясы деген башка болот совсем. А энелик мээрим деген совсем башка болот. Мээрими түн жарымда дагы баласын атайбы. Жок, эгер мисалы күндө түндө неме? Москва, Москва. Россияда жүрөт. Анда мынакей урматтуу достор, урматтуу жаштар, биздин убактыбыз карып баратат. Ошондуктан бүгүн биз турмуш курууга жаштар даярбы же даяр эмеспи, мынакей өзүңөрдүн оюңарды айтыпсыңар. Кээ бирлер даяр дейт, кээ бирлер бышып өтүп баратат дейт, карадалы дегендерди да айтышып атат. Эми ушуга толуктап бир фактыларыңар, бир оюңарды айтсаңар достор. Анда бул жакта өтөлү. Кыздар сар эме бойго жетер менен бериш керек и балдарды үйлөш керек. 20 эмес. Тезирээк. Тезирээк, тезирээк. Мисалы мына жигиттер кыздар менен жүргүзүп келип атса, все үйлөш керек. И кыздар жигиттер менен жүргүзгөнсө үйлөш керек болду. Кандай кыздар ушул туурабы? Эмне күнөгө атабыз? Кадма, бирок кээ бир учурда үйлөнтүш керек дейт. Бирок ата эненин милдети баланы үйлөнтүшчү. Бирок какой то бир эме учур чектелет да, мен сени быйыл үйлөнтө албайм, сенин калыңыңды топтошум керек, кыздын себин камдашым керек, анын жек жаат уругун тозуш керек дейт да. А кээ бир учурларда ошону деле эске алып үйлөнбөй жүргөн балдар, турмушка чыкпай жүргөн балдар үйүн шартын карайт. Кээ бирлер квартирада жашайт кыздарчы ата энеси менен. Алар кантип турмушка чыгат? Алар эмесин кантип тозот? Кудаларынчы ошол учурда болуп калат да. Анан кийин моундай тигиндей дей берген болбойт бошек. Бүт эме чөйрөдөгүнүн баарын карап туруп, анан бир тыянакка келсек анда жакшы болот болуш керек деп ойлойм. Жаштар сүйлөсүн. Анда урматтуу достор, эми жыйынтыктап айтып беребиз. Мынакей ушул боюнча оюңарды айтсаңар, балким акыл жаштан асыл таштан дейт. Силердин да оюңар өтө баалуу. Анда кыздардан баштайлы ушул тараптан э, жыйынтыктап турмушка качан даяр болосуңар? Жыйынтыктап айтканда мен жогорудагы кынат эженин сөзүн да толуктап кошулуп да кетким келет. Өзүмдүн сөзүмөн да кайтпайм. Кыздар баары бир орто билим алышы керек. Жок дегенде өзүнүн баласына жана балдар айткандай мээримдүү болуп тарбия берип, ошонун тапшырмасын аткарышканга, жок дегенде үйүндө отурса дагы орто билим алышы керек менин сөзүм. Мына бул жерде ар кандай ойлор айтып кетишти. Бири айтат эне үйдө болуш керек дейт, бири айтат жумушта болуш керек деп. Ал эми эң негизгиси аял заты көбүрөөк үйгө убактысын бөлгөнү жакшыраак. Эгерде жумуш жана башка деп жүрө бере турган болсо, балага көбүрөөк эненин мээрими бөлүнбөй турган болсо, ал балага эненин мээрими жетпейт чоңойгон кезде дагы. Ал акыл жагынан дагы тайкы болуп калышы мүмкүн. Акылдын өнүшүнө дагы тайкы болуп калышы мүмкүн ал нерсе. Ошол себептен мен кыздар иштесин, иштесин дебейм.
иштесин. Эгер да эртең менен иштей турган болсо, 9-дан саат 1-ге чейин иштеп, калган убактысын баласы менен болуш керек. Мынакей илгертеден ата-бабабыздын салтына кайрылып көрөлү, кыргыздын өзүбүзгө. Батышты башка жакта албайлы. Биз азыркы учурда батышка, өнүккө мамлекеттер деп ал жакка көңүл буруп атабыз да. Алар өнүккө атат, садикке берип атат, нянька кылып атат, башка кылып атат. Бирок алар турмуш куруусу кандай, жакшыбы? Алардын турмуш куруусу мына алып карап көрөлү. Байлык жагынан, башка жагынан, материалдык жактан ушундай укмуш болушу мүмкүн. Бирок алардын акыл жагынан карап көрөлү. Эгерде кыздар азыр кыз жигит менен жүрүп атат, батышта деле ошол, өнүккөн. Эмне жетпейт? Каражат жетишпейби? Жок, бирок Ромео Жюльет болуп бир өзү экинчиси кошолуп калат. Бул тарбиянын жетишсиздигинен. Ошол себептен мен айтып кетмекмин. Жаштар өздөрү 18-ден баштап өздөрүн ошол 25-ке чейин өздөрүн акыл жагынан дагы ата-бабаларыбыздын салтына, ата-бабаларыбыздын кылып келген нерсесине таянып, өздөрүн өздөрү даярдаш керек. Демек сиздин сөзүңүз өздөрүн өздөрү даярдаш керек экен, да? Өздөрүн өздөрү даярдаш керек жана өздөрүн өздөрү даярдай бербестен ата-энесинен кеңеш алышы керек. Эртерээк үйлөнүш керек, анан эртерээк тийиш керек. Ооба, андан кийин дагы эң негизги маселе ошол өзүн даярдап аткан учурда ар бир бала материалдык жака эле көңүл бурбаш керек. Эгерде материалдык жака даяна бере турган болсок, бизде жашоо өтө кыйындап кетет. Кыргыз элибиз көбөйбөй калышы мүмкүн материалдык жака таяна бере турган болсок. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Эң максимум канча жашта күйөөгө чыгыш керек? Жигит канча жашта үйлөнүш керек? Максимум. Кыз болсо ошол 18-ден баштап 24-25 ашып кете турган болсо, эгерде убакыт өтүп карьера түзөмдөсө ашып кетсе 25. Эң жакшысы 23-кө чейин кыз турмуш курганы жакшы. Ал эми жигиттер болсо 22-ден баштап 23-кө чейин турмуш кура турган болсо, ошол учурда өзүнүн баардык акылды дагы толот 25 учурда. Себеби пайгамбарыбыз ошол 25 жашында үйлөнгөн, ошол 25-тин дагы бир хикмати бар. Ал ошол эркек мырзалар болсо оюн толугу менен жыйнактай алат. Ошол учурга чейин үйлөнүшүбүз керек 22-ден 25-ке чейин. Рахмат. Азыр биздин жашоодо ушу жашоо куруп кете алабы деген суроо болуп жатпайбы? Ошонун негизинде бул кыздар дайын болгондон кийин балдар деле дайын да бул жашоо кургачы. Азыр бүттүк жаштар материалдык жакты көздөп алышканда бул жашоо бактылуу жашоо куруу эмес, азыркы бүттүгү бул материалдык жактан бүт болуш керек, жеш керек, жашаш керек. Энеге эң негизгиси эмне бул жерде? Иштөө эмес кыздар бул жерде. Баланы багыш керек эне үчүнчү. Энеге эң мээримдүү нерсе бул бала. Энеге эң артык нерсе бул бала да, энегечи? Кыздар, балдар канча жашта турмуш курууга даяр болот? Сенин көз карашың. 20 жаштан 25 жашка чейинки ортолукта бул кыздарга туура эме да, бул ошо толук жетилип баягы өсүү эмеси. Сен качан даяр болосуң? Сен турмуш курууга качан даяр болосуң өзүң? Биз турмуш куруу мезгилибиз деле келип калды негизинен, бирок биз окууну бүтүп, иштеп, туруктуу жумуш таап иштеп алайык, анан кийин жарайт да эми бизге деле балдарга ушул максимальный 25 жаш туура. Рахмат. Бул бала айтып атпайбы, материалдык жакка эле биз неметебиз депчи, маани берербиз деп. Маани бергенде бул андай деле мүмкүн болбойт да. Бай болуп деле, байлыгы эмне эки таш тамсал болуп деле ал адамда ал үй бүлөсү бар, ал үй бүлөсүндө бактысыз жок да. Ал адамдар бири биринин үйүнө келгенде ата энесин көргүсү келбейт балдар. Балдары ата энесин көргүсү келсе, ата энеси балдарын көргүсү келбейт да. Ушундай мындай бакыт жок да. Эң негизгиси бул бактылуу болуш керек. Адамдар бири бирин ишин бактылуу кылат. Бактылуу кылыш бул баары бири бирине мисалы балдар ата энесине көбүрөөк көңүл буруш керек. Жок. Албетте эне ооба, айтканыңа кошулам. Ооба, эне баласына көңүл буруш керек. Бирок ата да көңүл буруш керек да. Бала болсо кыз дагы, бала дагы атадан да ападан да тарбия алыш керек. Мисалы мен өзүм үчүн жооп берейин. Мисалы үйдөгүлөр мени айтып отур да үйлөн депчи. А мен да айтып отурмун да, макул үйлөнсөм үйлөнөйүн деп отурмун. Ушул окуу жайды бүтүп алайын, анан кийин айтып отурмун баягы кайын журт, ата эне, мындай бажаларым болот, тамакка чакырат, үйгө чакырат. Анан айтып отурмун мен силерден качанга чейин акча сурап жүрө алам. Хотя окуумду бүтүп жумушка кирип иштеп алайын, анан үйлөнө берейин деп. Анан күзүмдө үйлөнтөбүз деп атат. Мен болсо макул болбой жатмын да. Неме ким Муштан? Сүйлөшкөн кызың барбы, мындай даярдап койдуңбу, кандай ал жагы? Сүйлөшкөн кызым деле жок, аракет кылып. Менин суроом да, менин суроом бар да мына жигитке. Мисалы сенин ата энең, сенин бажаларың жөнүндө ойлонгон эмеспи? Ойлоно албайбы? Жок, эми алар деле ойлонушуп атат, бирок мен аябай көңүл кылып отурмун да, мындай көңүл бурупчу. Эми мен ата энемен акча сурабастыга аракет кылып атам да, өзүм алдыга аттанып, мындай өзүмө өзүм иштеп таап, баягы бала аялыңда багыш керек, балаңды багыш керек, аялыңды кийинтиш керек.
Ана атенеңе суротсаң болбагалат го, ана өзүң иштеп тапсаң макул мынакей. Милдетти өзүң салып аткан экенсиң да? Жакшы. Жакшы ой. Ким? Бала учурунда уже жетилип калган кезде үйлөнгөн, бул өтө туура да, анткени бул жаман жолго барбаган аракет кылат. Алла тааланын сөзү бар го, эгерде үйлөнгөндө ыйманыңдын жартысын толтуруп берем, жартысын өзүң толтурар дейт да. Бизде мисалы үчүн тата улан деген баарыбызга эле белгилүү болгон ошо жакка карындаш деген ыр бар. Алардан угуп көрсөк көптөгөн азыр биздин туугандарыбыз болобу, карындаштарыбызбы, жакын тааныган адамдар жаман жолго бузулуп кетет. Ал эмнеден бой жеткендиктен өзүн өзүн карман албай кеткендер болот. Туура түшүнүп коюла, бирок менин оюм ушундай болуп атат да. Анткени адам өзү бойго жеткенде үйлөнүшкө бул эрте болсо наоборот өзүкө жакшы да, ошо батыраак үйлөнүп кеткен. Менин оюмча бул башында айтып кеткенде кыз 18 жаштан бала 23 эң аяк эң максимальный эме 23-тен 25-ке чейин эле. Жанатан бери жакшы ойлор айтылып атат. Биз үй бүлө курууга даярдык дегенде эле баардыгыбыз келип финансы жагына такалып атабыз да. Анан 18 жаштан баштап даярданыш керек. 18 жаштан баштап даярданыш деген бул кечиккени да. Анда 40 даяр болот. Бул үй бүлө курганга негизи төрөлгөндөн баштап бул алтын айтып кетти. Баланы кичине, кызды кичинекейинен үй бүлөгө даярдаш керек. Биз үй бүлөгө качан, үй бүлө курууга качан даяр болобуз? Биз үй бүлө куруунун маанисин жана үй бүлө куруунун максатын билгенде. Биз көпчүлүк жаштар үй бүлө куруу десе эле болду да, сүйүү, значит сүйүү да. Бол, башка эчтеке жок. Үй бүлө куруунун максатын билиш керек. Үй бүлө куруудан сен эмне үчүн күйөөгө тиесиң жана сен эмне үчүн үйлөнөсүң деген суроону өзүңө берип, ошол суроого жооп тапканда, демек сен даярсың. Сиз жооп таптыңызбы? Жооп өзүңүзгө. Жооп таптым, буйруса, быйыл үйлөнөм. Жаштар сөйлөсүн. Бул жерде ар кандай пикирлер айтылып кетти. Балдар айтып атат, биз турмуш курууга даярбыз деп. Алардын арасында бул жерде коллеж болуп аткандан кийин 9-ду бүтүп келгендер көп да. Анан кийин бул жакта ошо айтып атат да, турмуш курууга даярбыз деп. Мен буга такыр кошулбайт элем да, жаш болуп туруп эле бул ата-энесине мен сүйдүм, күйдүм деп туруп эле үйлөнүп алат дагы ата-энесин кыйнапчы. Мен үйлөнүшүм керек, мына албасам өлөм деген сөздөр көп айтылат да. Анан кийин бул ошентип үйлөнүп алды деп коюлду да, бул материалдык жактан аларда эчтеке жетишпейт да, мисалы да. Анан кийин ошентип мен үй бүлөмдү башым керек деп көп нерселерди, жумуштарды жасайт. Этегинде ошолорго чыдамы жетпей кетип, анан кийин көчөгө ичип баштайт, чеги баштайт. Жаштары ошентип бузула баштайт да. Анан кийин ичип чегип отурганда ошентип анан кийин көчөгө чыгып ар кандай кылмыштарды кыла баштайт да. Ошо менен семьясын бага албай анан турмуш бузулат да, семья бузулат. Турмуш курууга качан дайын болосуз? Мен айтат элем, кыздар бул турмуш курууга 18 жаштан 23 жашка чейин кыздар турмуш курууга даяр. Мен деле ошондой, өзүмдүкүчү. Анан кийин балдар 23 жаштан 25 жашка чейин турмуш курса болот деп ойлойм да. 23 жашка чейин булар окуусун бүтүп, семьясын бакканга материалдык жактан жана моралдык жактан да даяр болот деп ойлойм да. Демек бул Айгеримдин айтуусунда болду. Анда эми да 18 23 деген силерди карабай коюшу мүмкүн да, жигиттер. Мен 18 жаштан 23 жашка чейин деп айтып атам да, 25 эмес, 23 жашка чейин. Ошо 23 деген карабай коюшу мүмкүн да. 23ке чейин арабызда деле үйлөнбөгөндөр көп да, балдар деле айтып атат, кээ бирлер 30ка 40ка чыгып деле үйлөнүп атпайбы, ошондойлорго тийиши мүмкүн да. Бирок да менин оюмча эрте эле тийген оң да, кыздаргачы эрте турмуш курса эне болуш бул кыздын милдети да. Анан баланы карап, үй бүлөнү карап отуруш керек. Менин жеке пикирим ошондой. Рахмат. Бул жерден айтылып атат да ар кандай сөздөрчү. Бирок негизи биз 18ке чыгабызбы, 15ке чыгабызбы, үй бүлөдөн бөлүнүп бул окуу жайга келгендейин адам өзүнүн окружающий чөйрөсүн карап туруп андан таалим тарбия ала баштайт, өзүн тарбиялай баштайт. Бул минтип атпайбы, бул мындай кылып атат депчи. Андай болбосо дагы жанындагы соседтерин көрөт. Анын келини менен кайнэнесинин ортосунда мамилени көрүп мен да кийин ушундай болуп каламбы деп адам өзүн өзүн тарбияласа да болот да. Берде бир эле сенин ата энең жумушта, сен сага тарбия берген эмес дебейт деген туура эмес да булчу. Кыздын баланын дагы кыздын да деринде бул. Эгер бузулам деген адам болсо, мындай айтканда ата энеси айылда болсо, өздөрү студент болсо, каалаганын кылып жүргөндөр деле болуп атпайбы? Анан ата энеси аябай эле тарбияны берет, бербей койбойт, баласынан аябайт го ал нерсеничи. А кээ бирлер апа бериш керек, ата бериш керек деп түшүнүшүп атпайбы? Бирок ар бир адамдын деринде болот деп айтмакмын да мен. Ата эне айтпаш керекпи? Сен күйөөгө чыгышың керек кызым деп айтпаш керекпи? Айтат, бирок кызым ошол нерсеге дайынсыңбы деп сурайт да биринчичи. Ошол нерсеге дайынсыңбы? Дайын болсоң чык, кыйналып калба турмуштан депчи. Бирок ата эне ошо негизи кыздарды жашынан эмгекке үйрөтүш керек да. Мисалы мен өзүм 7-класстан баштап капитальный ошо
үй жумуштарына кирип калгам деп айтам да, мен 11-ди бүткөнчө бүт үйрөнүп алгам. Марат агай, мынакей өзүңүздүн окуучуларыңызды уктуңуз, көрдүңүз. Сиз качан даяр болдуңуз эле, силерди кимдер даярдады эле? Кыскараак жыйынтыктап айтып берсеңиз. Байтам бер, бул жерде жакшы талкуу болду. Негизи турмуш курууга ата-эненин балага салымы чоң болот. Кыз кишиге негизи бул энеси көбүрөөк жардам бериш керек деп ойлойм. Илгертен биздин ата бабаларыбыз кыска 40 үйдөн тыюу дегенде ошо кыска үй жумуштарын, оокат тирлик, ата-энеге кандай мамиле кылыш керек, коңшу колоңго кандай мамиле кылыш керек, күйөөгө кандай мамиле кылыш керек, мындайча айтканда кыска милдеттүү болгон бардык турмуш тиричилик маселелерин үйрөтүп келген да. Эне ошол нерсени кыска үйрөтсө, мен ойлойм ушу кыз киши 18 жаштан баштап ошо 23-23 даже кечирээк болуп калат болуш керек, даяр болот деп. Эми мисал айтып атпайбы, мен окушум керек, билим алышым керек, үй бүлөнү бакканга деп. Эми элдин баары эле окуп билим алып жаткан жери жок. Такыр билим албай деле оокат өтө турган болуп атпайбы? Бардык нерсе адамдын өзүнөн чечилет деп ойлойм. Кыз киши илгери бир кечиресиздер, азыр бир акылман аалымга бирөө келип сураган экен, мен баламды канча жаштан баштап тарбияласам болот деп. Анан аалым сураптыр, канча болду балаңа десе, 7-ге чыкты десе, сен 7 жыл кечигип калган экенсиң дептир да. Азыр жаңы төрөлгөн баланы тарбиялап баштайт. Мисалы ата эне тарбиялаш керек, ошол бала өзүн өзү тарбиялаш керек, туура билим алыш керек. Анан мен өзүм 22 жашымда эле даяр болуп калгам. Урматтуу окуучулар, мына жерде азыр көп мындай талаш тартыштар болду, ар ким өзүнүн оюн пикирин айтты. Мына жерде базар бар да, жакшы базар бар. Кыздын базары келип турганда бул 17-ден 20-га чейин жакшы базар келет да. Мына ушул эң жакшы базар да, мындан өткөндөн кеч базар да, түш базар, кеч базар болот. Бир эркектики деле ошондой да, бул 20-дан 25-ке чейин жакшы базар да. Биринчи соода да, силер айткан. Ошондо кызыңар неме берип калса, барып калсаңар, барган жериңерден бак таптыңар да, болбой калса калдыңар да. Мисалы жөн эле азыр ушул жерде биз мамлекеттен тышкары болуп аткан биздин кыздардын окуясын айтып кетсек да, мисалы кайсы жерде реклама болсо дагы, бизде 15 жаштан 17, 18, 22 жашка чейинки кыздар дейт да. Биздин эң жакшы мүчөлүү, сулуу, татынакай эң жакшы кыздарыбызды тандап тандап алып кетет дагы. Анан бизге эң акыркы 3-4 сорттогу кыздар калат да. Анан биздин кыргыздын өзүнүн гени ошондон барып бузулат да. Ошон үчүн биз өзүбүздүн кыздарды биринчи соода менен, биринчи группадагы менен, анан кийин эң күчтүү кыздарыбызды алып калышыбыз керек. Ошон үчүн кыздар, бул баягы биз мынчада даяр болобуз, анчада даяр болобуз эмес. Бул силер, бул кыз киши өзү негизи 14-15 жашында эле даяр болушу керек. Биз дагы ошону кечирээк айтып атабыз. Мына мен өзүмө айтып кетейин, мен үйлөнгөм, мен аялымды 16 жашында алгам. 17 жашка чейин 17-ге чейин биз ЗАГСка отура алган жокпуз да. Мына ошондон бери канча жыл болду, мына 7 балалуу болдум. Быйыл Кыргызстандын эң жаш баатыр эни болуп Атамбаевдин колунан өзү баатыр эни немесин алып келди да. Бирок ушул бул баягы берде бир кыз айтып атат, бул факт. Анан кийин мындай ден соолугу жетпейт, антпейт, минтпейт эмес, ден соолугу абдан жетет, тескерисинче кайра күчтүү болот. Мына азыр ошо менин аялым төрөгөн кыздардын балдар азыр энесинен чоң, энесинен здоровый. Алар да уже жетилип келатат да, ал уже мына 30-дан жаңы өттү, кыздары колунан жумушту алып, колу жумушка тийбей калды да. Балдарым чоңоюп, мен жаңы балалыктан өткөндө менин колумдан балдарым жумушту алып калды да. Бул эң жакшы экен да. Андан көрө турмушка канчалык эртерээк аракет кылсаңар, ошончолук береке да. Ушул айтарым силерге кеңеш. Чоң рахмат, аябай жакшы маселе болду. Анда Өзбек ажы, мынакей оюңузду, тажрыйбаңызды айтып бериңиз. Сиз качан даяр болдуңуз эле? Эң биринчи мен мына айтарым ушундай эле, мисалы жана айтып атык, биз бойго жетер менен үйлөш керек деп. Себеби дегенде андан кийин эгерде жигиттер кыздар менен жүрсө же кыздар жигиттер менен жүрсө күнөө болот, и күнөө ата энеге да жазылат да. Тилекке каршы ошондой иштер аябай тарап атат Кыргызстанда.
мына статистика дейсиңер, статистика боюнча 1000 кызга 14 аборт болот экен 20 жашка чейин. 1000 кызга Кыргызстанда 14 аборт экен. А бизде Кыргызстанда канча 100 000 деген кыздар бар 20 жашка чейин. Ошондо канча аборт болуп атат? Бул кандай чоң бул уят нерсе, абийирсиздик болот да? Адам өлтүрүү бул чынында. Мына ошондой нерсе. Буга эркектер да күнөлүү, кыздар да күнөлүү болуп атат. Андан кийин турмуш куруш аябай татаал болуп калат да, татаалдашып кетет. Анан экинчиден мисалы силер 23'te үйгө келсеңер кайынэнеге оппозиция болосуңар. Анткени кайынэнеден да акылдуу болуп калсыңар. Кайынэнеңер эски киши, силер жаңы киши, дипломуң бар болуп. А жаш келсеңер кайынэнесилер менен урушпайт, анткени силер оппозиция болбойсуңар да. Кайынэне аябайт жаңы келгенге келинде. Силер мисалы мындай мына кыздар экспорт барасыңар туурабы, өзүңөрдүн үйүңөрдө эмес да. Бирөөнүн үйүнө барасыңар. Анан бирөөнүн үйүнө барганда кайынэне келип карайт. Ой, картайып калган бирөөдү алып келиптир деп, анан кийин силерге эмете баштайт мамилеси. Оппозиция. Анан ошон үчүн эртерээк тийиш керек. Мында мисалы менин келинчегим айтты, мурда жылда эле төрөчү элем, вообще эле проблема болчу эмес. Азыр 3 жылда бир жолу төрөйм, вообще проблема айт да. Ооруп, канча дары алып ушинтип кыйналат да. Мына ошон үчүн мына кече күнү 16-дагы кыз үчөм төрөдү. Барып эме бабанын өзү 500 000 сом берди. Көрдүңөр э баарыңар. Кыргызстанда үчөм төрөдү 16 жаштагы кыз. Нормально эле атпайбы? Бул жөн эле Европа бизге ошондой стандарт койду да. Эми биз болсо европеец болуп 23 жашта чыгабыз. Анан 23 жашта бир иш түшүп кетет бетиңерге. Чоң рахмат. Мында да сиз сүйлөп атасыз да азыр элечи мына эме кыздарды экинчи, үчүнчү сортко бөлүпчү. А сиздин аялыңыз канчанчы сортко кирет? Жооп берип койсоңуз. Сен атың ким? Иә. Атың ким? Аким. Аким. Аким жакында аким болот. Эме аким биринчи базарда өтсө ал биринчи сорт болот да. А биз жок, биз мисалы үчүн мал эмеспиз да, биринчи, экинчи сорт деген биз деген адамбыз да, туурабы? А мисалы үчүн да, мисалы үчүн дагы бирөө да, дагы бирөө. Мисалы үчүн мен да, мен турмуш курганга даярмын да, азырчы мен калыңым бар, даярдап койгондо атамчы, сиздин 14-төгү небереңиз же кызыңыз барбы? Бериңизчи, мен үйлөнөйүн ошого. Жок. Бересизби? Сен аким кыздычы берге келип коркутуп албайт, аны барып сурайт, астыга өтөт, анан кийин анын берде туруп алып турганын коркутуп, анан кийин кызыңды берчи мен алайын дебейт. Сен ким экениңди мен билишим керек. Менин кызым ким экенин сен билишиң керек. Экөөңдүн мындай кичине жылдызыңар жанышышы керек. Анын макулдугу сенин макулдугуң болушу керек. Анан кийин болот. Анан сен берде турап эле сен бере сал, мен ала салайын деген андай болбойт. Бул базар эмес э? Жок, сен бердечи, мында кеңири таразалада берде чоң философ. Сен жакшы бар, анан кийин экөө сүйлөшөбүз. Колун сурап барсаң, демек кыргызды айтат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, чоң рахмат э, Нурсейит. Буюрса жакшылап сурап барсаң, сураганды да үйрөтөбүз. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу замандаштар, сиздер ушул Талас шаарынын жаштарын, тактап айтканда Талас агрардык экономикалык коллеждин жаштарын жана коноктордун оюн уктуңуздар. Бүгүн сиздер менен бизге берилген убакытта аягына келип калды. Жаштар турмуш курууга даярбы деген темада азын улак сүйлөштүк. Балким жаштардын ою да баалуу. Кыргызда айтат, өлүмдөн башкасынын бардыгы жакшысы эртерээк болсун дейт. Жана катын алсаң отун ал, бир кучагын ашык ал дейт. Кызды сураганга бер, кымызды суусаганга бер дейт. Балким мындан дагы бир жакшы, жаштардын оюнан бир жакшы жыйынтык чыгарып аласыздар деген ойдобуз. Жаштар сүйлөсүнүн теле долбоору Таластан коштошот. Кийинки эфирден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар.